Эр жигит эл четинде жоо бетинде демекчи ата мекенге жоокер болуу менен гана кызмат кылбастан түрдүү тармактар менен да кызмат кылса болот. Мисалы бүгүнкү көрсөтүүбүздүн каарманы Элмурат Абдыкеримов агабыз жаш спортчуларды жана ошондой эле айкидо тармагына кызыккан спортчуларды даярдап келүүдө. Бүгүн биз Элмурат агабыз тууралуу кененирээк маалымат берип сиздерге баяндамакчыбыз. Андыктан биз менен калыңыздар. Кыргызстанда Айкидо Федерациясы 1995-жылы Бишкек шаарында түзүлгөн. Ал эми Ош шаарында 2004-жылы ачылган. Бирок Ош шаарына караганда Бишкек шаарында машыктыруучулар жана спорт залдары жетиштүү болгондугуна байланыштуу айкидонун өнүгүүсү жакшы. Учурда Ошто да бул спортту өнүктүрүүнүн жолун издеп жаткан учурубуз. Анткени мен бул кесипти таштайм деп канча жолу айткан болсом да, эч кайда кете албадым. Элдин баары мени айкидо машыктыруучусу катары таанып калышты. Мен башка кесипти тандай албастыгыма көзүм жеткен соң, бул кесипти жаш спортчуларга үйрөтүү менин милдетим болуп калды. Дагы айта кетүүчү нерсе, көпчүлүк адамдар мени жашы кичүү деп ойлошот. Айкидо адамдын чырымын жаш алып жүрүүсүнө чоң өбөлгө түзөт жана эң бир өзгөчөлүгү жаш куракты ылгабайт. Мисалы, жакында эле 62 жаштагы окуучум кара курдун ээси болууга жетишкени мени кубандырды. Ошол жеңиштер мени жашартат десем жаңылышпайм. Окуучуларым жеңүүчү болсо мен үчүн чоң бакыт. Ошондуктан айтарым, мен жаш жүрүү үчүн эч кандай деле аракеттерди аткарбайм. Болгону спорт менен жашаш керек, дейт спортчу. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз азыр Айкидо спорт клубунда турабыз. Агай, сиз алгач телекөрүүчүлөргө өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз, анан мен суроолорду берип баштасам. Менин атым Элмурат Абдыкеримов, Кыргызстан Айкидо Федерациясынын Түштүк региону боюнча вице-президентимин. Айкидого кызыккан жаштар аябай көп да, негизиненчи Кыргызстанда көп, бирок мындай жеткиликтүү болбой жатат да. Бокс сыяктуу, күрөш сыяктуу турнирлер, чоң турнирлер, ушул сыяктуу мындай уюштуруу жагы бир аз болуп атабы деген. Ош шаарында көп айтышат, Ош шаарында айкидо жакшы билинбей атат, биз айкидо бар экен билбейбиз деген адамдар аябай көп, чын эле Ош шаарында. Бишкекте жакшы эле өнүккөн, Бишкекте залдар да көп, тренерлер да көп. Ош шаарында биз да аракет кылып атабыз, акыркы убакытта 4-5 тренер иштеп баштадык. Ушуга чейин шартыбыз мындай чоң айтканга шартыбыз туура болбой аткан. Эми мындан ары ойлойбуз, жакшы өнүгөт деп. Эмне себептен ушул кесипти тандоодуңуз? Бул аябай түйшүктүү да, негизи. Мисалы, башка мамлекеттик кызматтарда мындай мамлекет чыгарган сызыктан чыкпай иштейсиң, мыйзамдарга карата иштей бересиң. А бул сиздердики ар бир окуучуга үйрөтүү менен коштолот да. Аябай түйшүктүү да негизинен. Өзүң профессионал болушуң керек мындай. Сиз эмне себептен тандоодуңуз ушул кесипти? Биринчи жаш кезинде күчүң көп, кайратың көп болуп турган кезде, ошо ден тарбия институтунан кийин мен өзүмдү көрсөткүм келди, өзүм сына бардык эле жаш тренерлердей болуп өзүм көрсөткүм келди, чынын айтсамчы. Аракет кылып окуучуларды катуу даярдаганга, аларда ар бир келген өспүрүмдү, ар бир жаш жаштарды ар бирин күчтүү кылганга аракет кылдым. Ошону ар бир окуучунун өсүп атканын көрүп, ошончолук кызыгып калат экенсиң да. Кыйынчылыктары чын эле сен айткандай көп болду. Ар бир кыйынчылык болгон сайын ушу 20 жылдан бери иштесем, может 20 жолу айттым болсо керек, болду эми токтотом депчи. Кыйынчылык көп. Көпчүлүк адам менен иштеген аябай көп. 100 адам келе турган болсо, 100-ün 100 түрдүү кыялы бар. Бу жерде менет кылып өсүш кыйын. Ар бир адам менет кылып, тердеп, кыйынчылыктардан өтүш керек. Психологиялык жактардан кыйынчылыктар болот. Ар бир окуучу менен бирге башынан баштап көтөрүлүүгө туура келет да. Бирок эмгегин жыйынтыгын көргөн сайын ушул ишке байлана берет экенсиң да. Акыры кетип мен мына эми бүгүнкү ушул күнгө келгенде мен ойлодум, бул кесипти мен таштай албайт экенмин, чынын айтсамчы. Мен деле ушул күнгө чейин жетишкен ийгиликтерим дагы, кыйынчылыктарым да бардыгы ушул кесипке байланыштуу да. Мен билген адамдын бардыгы ушул айкидо тренери деп билет. Демек, сиздин сүрөтүңүз да мынантип кийинки муунга калат экен да билесиң. Эми ал жөнүндө ойлогон деле жок, сүрөтүм калсын деген ой деле жок чынындачы. Мен ойлойм, ар бир окуучу
даже ошо 15 жыл 20 жыл мурдагы окуучулар азыр Америкада жүргөндөрүнөн бери телефон чалып майрамдарда ар бир окуучу мага куттуктоо жөнөткөндө ошону көрүп сүйүнөсүң. Ушул сыйлыгын алганда өзүңүзчө кубанасыз. Ушунча адамдын баарысынын жүрөгүндө бар экенин, мени эстеп атат экен деп менен кабарлашкысы келгенин билип сүйүнүп турасың да. Siz жогоруда айтып кеттиңиз да, жаш кезимен бери депчи. Азыр мен көп адамдардан угам да. Элмурат агай деп сиз деп сүйлөшөт да, мындай чоң жашы улуу кишилер деле сиз негизинен жаш көрүнөт экенсиз. Бунун сыры эмнеде? Бул айкидо же негизинен мындай жаш алып жүрөк адамдар. Эми бул жерде чын эле мына биздин залда деле көп айтса керек, сиз жаш көрүнөсүз. мен муну күндө угам, көчөдө жүрүп эле угам. Бирок эми бул мен үчүн маанилүү эмес, бул суроочу. Мен мисалы жаш көрүнөм деп ал жөнүндө ойлогум деле жок, менин ишим деле жок, чынындачы. Бул Кудайдын берген. Мындай жаш жүрөйүн деп деле аракет кылбайсыз. Жок, эч нерсе деле жасабайм. Мен мисалы үчүн ушул залга келген менден чоңдор да келет да, чоң кишилер келет, эжелер, пенсионер кишилерден бери келет. Алар келип жөн эле кызыгып келген жок, алар деле эмгек кылып жүрүп, мына кече жакында эле Абдырайым эке чолпон атага барып, кара курдун ээси болуп, мына чорный пояс алып келди. Бул канчада? Жашы 61де, 62де. Мен үчүн чоң кубаныч болчу. 62деги кишини мына мисалы үчүн 25 жаштагыдан күчтүү кылып даярдаш. 3 жылдай убактым кетти. Ушунчалык өзү да менет кылды. Аны да мен кыйнадым, ал мени кыйнады. Ушул эме да, ошол киши менен ушундай иштешкен мен үчүн да кызыктуу болду. Ошол киши мен айтат да, мен эч качан сен деп айта албайм деп. Ал жалгыз эмес, ага окшогон кишилер көп. Менен чоңдор көп катышат. Айкидону кыргыз тилине которгондо күчтүү топтоо жолу, чыгыштын өзүн өзү коргоо боюнча жекеме-жеке күрөшүү чеберчилигинин япониялык түрү. Айкидону япониялык мастер Марихей Уэсиба 1920-1930 жылдар аралыгында самурайлардын аскер искусствосунун негизинде спорттун бир түрү катары иштеп чыккан. Айкидо жоокердик кесиптин чеберчилиги катары өзүнө кендо, будзюцу, джиу-джитсу сыяктуу бир нече стилдерди камтыйт. Мында каршылашынын аракетин өзүнө бурдуруу максатында чабуулдап жана кайра кармоодон тез кетүү пайдаланылат. Анын ыкмаларынын 700 жылдык тарыхы бар. Түпкү тамыры самурай доорунан башталат. Айкидо ыкмалары ар тараптан келишкен, адамдын денесин жана анын руханий жактан өсүшүн көздөйт. Айкидо бул табият менен адамдын тыгыз байланышын көрсөтүүчү система деп айтылат. Мында адам өзүнүн психикасынын тереңиндеги касиеттерин даана көрсөтө ала турган таймашуунун жагдайлары топтолгон. Ал эми Кыргызстандын Айкидо федерациясы 1995 жылы Бишкекте түзүлүп, 1996 жылдан Айкидонун бүткүл дүйнөлүк борбору Айкикай Комбу Додзе тарабынан таанылган. Кыргызстанда бүгүнкү күндө айкидо башка чыгыш таймашууларынын катарында өнүгүүдө. Элмурат Абдыкеримов окуучуларын спорт менен гана тарбиялабастан тартип жаатында да көптөгөн эрежелерди бек кармайт. Эгерде окуучусу кечигип калса эч кандай капаланбастан туруп, канча мүнөт кечиксе ошончо мүнөт машыгууга аралаштырбай коет. Мындай абалда окуучунун өзү үчүн зыян экенин билген соң, кийинки машыгууга кечигип келүү деген токтойт. Каарманыбыз япондордун маданияттуулулугун жана убадага так экенин баалап, окуучуларына да алардын айрым салттарын үйрөтүп келет. Эң негизгиси окуучулар үчүн машыктыруучу үлгүлүү болуш керек дейт Элмурат Абдыкеримов.
мен жаңы окуучу болуп баштаганда Жун Фурикава деген агай эмеде айтат эле да, мен ооруп калдым, кыргыздарда шылтоо көп да, мен тренировкага келбей калдым, температура болдум, ооруп. Ал ушундай агай айтат да, япондар болсо буту сынып калса эле келбейт, башка убакта жетип келет деп айтат эле да. Эмне үчүн буту сынганда келбейт? Себеби буту жок да, баса албайт. Ошон үчүн келе албайт. А буту бар болсо, эч кандай шылтоо болушу мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Япондордо шылтоо деген нерсе жок. Андай шылтоо деген түшүнүк жок. Бизде бир гана мүмкүнчүлүк, калган бардыгы миллион шылтоо. Бир гана себеп дейли, мына тренировкага келбегенге 1000 түрдүү шылтоо айтышы мүмкүн. Ошо 1000 түрдүү шылтоонун ордуна бир гана басып келип койсо болот го. Ошол кыргыздын ушундай жаман сапаттарын жок кылуу үчүн япондордун жакшы сапаттарын колдонобуз да. Сиз эми кыргыздарды машыктырасыздар баардыгы. Ооба. Ошондой шылтоолорду жоюш үчүн кандай тартиптерди колдоносуз? Мисалы үчүн, ооба, мисалы үчүн эмеде спортто катуу тартип бардык эле жерде бар. Бир гана мисалы үчүн Ош шаарында же бирде бул жерде бар деп айта албайм. Бардык спорттун түрүндө тренер окуучуларга катуу талап коет, кээде жазаланганга чейин туура келет. Көп тренерлер окуучулар болсо поясты төрт бүктөп туруп урат, мындай жүз жол ажыма эмне кыл дейт, андай мындай физикалык жазалоого көп деле бара бербейбиз да. Себеби мага жетиштүү, окуучу өзүнүн катасын түшүнгөн эле жетиштүү. Ал физикалык жактан катуу кыйнатып, мындай ыйлаганга чейин жеткизесиң, бирок ал эгер өзү түшүнбөсө, анын зыяны жок да, пайдасы жок да. Ошон үчүн биз өзү түшүнгөнгө чейин гана, биринчиден сөз түрүндө гана айтам. Мисалы үчүн 10 мүнөт кечиккен баланы айтам, 10 мүнөт кечиксең 10 мүнөт күтүп туруп тур дейм. 20 мүнөт кечиккен адам 20 мүнөт күтүп тур дейм. А кимге зыян болуп атат? Мага өзүнө зыян да. Демек түшүнгөн адамга жаман атка 1000 камчы, жакшы атка 1 камчы деген сөз экен. Ошондой ооба. Адам тарбиялоо үчүн жакшы үлгү болуу керек. Мен мисалы үчүн өзүмдөн баштоо керек да, бардык нерсе. Мен мисалы үчүн тренер катары залда сөгүнбөсөм, анда залда эч ким сөгүнбөйт. Мен сөгүнбөсөм, эч ким сөгүнбөйт. Башка залдарда тренер сөгүнсө, окуучулар да сөгүнүп жүрө берет мисалы үчүн, Мен мисалы үчүн бирөөнү залда катуу кыйкырып, уруша турган болсом, балдар да бири-бирине кыйкырып сүйлөйт. Тарбия биринчи тренердин өзүнөн башталат. Эгер мен өзүмө сыйлык алып жүрсөм, өзүмө достойно алып жүрө турган болсом залда, окуучулар да ошондой жүрөт. Ошон үчүн биздин залда айтылат, башка сырттан келген адам айтат да, залыңар эмне мынчалык таптаза дейт. Эмне үчүн залда эч ызы чуу жок дейт. Японияга келгенде эле болдук дейт. Бул залга кирген адамчы. Тартип күчтүү, аябай. Бирок эч кимди жазалабай туруп тартипке жетишебиз. Элмурат аябай мага мындай кандай өзүнүн балдарына окшотуп, балдарды аябай жакшы тарбиялайт да, аябай жакшы неметип, мындай өздөрүнүн билген нерсесин бүт баарын үйрөткөнүн мындай байкадым да. Баламды алып келип берип койсом, балам мындай физикалык жактан дагы, тарбия жактан да аябай мындай өзгөрүүлөрдү байкадым да баламданчы. Анан ошого дагы улантып, өзү балам деле өзү каалоосу менен да өзү күнүгө эрте келип алат. Эрте келип эле айкидо деп эле ушул жерде машыгып турат да. Айкидонун ыкмалары башка спорттон такыр эле айырмаланып турат. Анткени кылыч ордуна колдонуучу таяктар жана бычактар болот. Ал курал-жарактар менен ыкма аткаруу албетте кооптуу. Бирок ошол куралдар менен үйрөнгөн соң куралсыз адамдан өзүн өзү коргоо оңой эле көрүнүштөрдүн бири болуп калат. Ал эми таяктардын колдонууда ден соолукка да пайдасы бар экенин каарманыбыз түшүндүрүп өттү. Айкидодо иштеле турган ыкмаларды айкидо келип чыккандыгына байланыштуу болуп атат да, бул оружиелерди эмне үчүн колдонулат айкидодо. Айкидо биринчи келип чыкканда ошол кылыч менен колдонулуп аткан приемдорду трансформация кылып өзгөртүлүп, анан айкидонун приемдору келип чыккан болуп атат да. Айкидодо бардык приемдорду жасаганда колуңда кылыч барга окшоштуруп жасаса болот.
бул айкидонун приемдору бул самурайдын приемдору да. А самурайлар дайым кылыч көтөрүп жүрүшкөн, таяк көтөрүп жүрүшкөн. Бул таяк. Бул таякты джо деп айтылат. Кылычтын ордуна келди демек. Жок, кылыч эмес, жөн эле таяк. Бул болсо бул кылыч. Бул кичинекей кылыч, бул аты катана. Катана бир аз ийилген болот. Мындайынан көрсөтсөң болот, бир аз ийилген. Катана деген кылыч. Буну ошол Токиодон Nippon Budokандан сатып алганмын. Канча турат экен ошо? Баасы азыр эсимде жок, жөн айтсам. Бул болсо танто. Бул да бычак. Бул кызыл акациядан, бул ак акациянын эң бышык катуу жыгачтан жасалган эмелер да. Бизде өспөйт болуш керек бул, Билбейт экен, ошо Япониядан алып келдим. Эң күчтүү эме, катуу жыгач деп айтышкан да. Буну эми айкидонун ыкмаларын колдонгондо колдоносуздар да буну, Бычакты ар бир күн иштетебиз. Бычакты ар бир күн иштетебиз. Бычак менен колдонула турган приемдор күндө эле өтүлөт да. Таякты азыраак өтөбүз. Кылычты ошол экзамендерге даярданып атканда иштетебиз да, көбүнчө. Ушул үчөөнөн бирден ыкма көргөзүп бербейсизби? Кандай дейсиз? Оңой элеби? Буну көрсөтүү үчүн мага жардам бере турган окуучу керек да. Жок, мага деле көргөзүп бербейсизби? Ушундай окшош болсо дагы деле көрүшүнө түшүнөт да. Мен эми спортсмен эмесмин да. Биринчи токтотобуз, мына бычак токтоттук. Эми артынан кармайм дагы. Колду бурап, кайрып туруп ылдыйга түшүрөм. Ылдыйга түшкөндөн кийин никкё удержание да, бул жерде бош эле турөр, бош эле. Жок, бош эле турам мен. Өлтүрбөйм. Бычакты тар кичкеле экен да бул. Ооба. Мен колум ооруп калды. Кылычты даже мына чапканды үйрөнгөндө деле мына осанка, мен осанканы кандай айтылат, мына түз турушум, ошо түз турганды үйрөтөт. Мына кылычты жөн эле чаап аткан кезде деле туура кыймылдаганды үйрөтөт. Демек жөн эле чабуу деле бир нерсе. Чаап атканда деле мына түз жүргөндө омурткаларга денең туура кармаганды үйрөтөт. Мен оюмча, мен туура эмес кыймыл аракет жасап атышым, Сиз кыйналасыздар мындай өзү. Жок, мен кыйналбайм, мен Колуп болуп калышы мүмкүн да, колуп болуп. Ооба. Айкидодо жыгылганды үйрөтөбүз, турганды үйрөтөбүз, басканды үйрөтөбүз, бардыгы үйрөтүлөт да бул жердечи. Сырттан келген адам сразу айкидонун эч нерсесин жасап кетиши, бир нерсесин жасап кетиши кыйын. Сырттан келген эле адамчы. Сизге кандай адамдар келет негизинен? Жаш курагына караганда же болбосо мындай ишине байланыштуу негизинен кандай адамдар келет? Айкидо кызыккан, айкидону издеген адамдар келет. Ал адам биринчи класстын окуучусу болушу мүмкүн, же болбосо пенсионерда болушу мүмкүн, же 30 жаштагы офисте иштеген адам эле болушу мүмкүн. Башка жакта весиңе жараша, күчүңө жараша үйрөнүш керек, напарник тандаш керек. Бизде мисалы үчүн бизде муундарды кайрып, же болбосо чалып жыгытып иштейбиз да. Колду кайрганда любой адамдын колу бирдей ооруйт да. Мисалы үчүн чоң кишини жыгытасың же кичине баланы жыгытасың, колун туура кайрсаң бирдей эффект болот да. Ошон үчүн айкидо любой адам иштей бериши мүмкүн бири-бири менен. Кичине бала чоң адам менен, чоң жаш менен. Аял кишилер да, кыздар да баарысы бир группада иштеше берет. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр жогоруда көрүп өткөндөй бул айкидо спорту аябай катаал спорт экен деп койсок болот. Анткени менин колдорум 1-2 ыкма аткарганга чейин эле ооруп калды десем жаңылышпайм. Менин айтарым, сөзсүз түрдө бул айкидого келгенде ушул машыктыруучунун негизинде гана машыгыш керек экен. Андыктан эгерде кызыккан спортчулар болсо, же болбосо кызыккан жаш балдар болсо, ушул Элмурат агайга окшогон мыкты машыктыруучуларга келип машыгыш керек экен. Бүгүнкү көрсөтүүбүз ушуну менен соңуна чыгат. Кийинки эфирден жолугушканча.